Туугандар, ата бабабыз тутуп келген салттуу, таптаза ислам динибиз, ошондон кабары бар, чыныгы өзүн мусулманмын деп эсептеп жүргөн инсан жана ошондой эле кыргыз элинин тарыхына түкүрбөгөн, нарк насилине, каада салтына маани берген адам эч качан өлгөн адамдын артынан таба кылып, шылдыңдап сүйүнгөн эмес жана сүйүнбөйт. Ошондуктан баягы эле чагымчылдар, ошол анча мынча кеңкелес келесоонун жазгандарын мисал келтирип, жалпы биздин таптаза болгон ислам динибизге көө шыбаганга аракет кылбагыла, туугандар. Ишке, жоопко тартылып каласыздар, абайлаңыздар.